саламатсыңарбы балдар Құтманды күнүңөр өрменен. Келгіле, бүгінгі сабакты жакшы маанай баштап алалы Бүгін біз балдар жалпысынан жеті глава өткен болсық ошол ақырғы глава тууралуу сөз кылабыз мында термелүүлөр жана толқындар алардың алардын орды орды болмақ жо. ал эми біздің бүгүнкү темабыз болсо термелүү кыймылы термелүү негізге негизги мүнөздөмөлөрү демек жаратылышта биз бул түрүндөгү кыймылдарды көрүп келгенбиз дайыма турмушта термелүү менен жашоо турмушуз коштолуп турат ошол эле учурда бул термелүүлөрдүн өзүнө жараша артыкчылыктары жана кемчиликтери менен коштолот балдар жалпысынан эле термелүү кыймылы деген эмне аны кантип мүнөздөмө бере алсак болот термелүүнү мүнөздөө үчүн алгач бул жипке илинген шарга маани берели демек балдар бул жипке илинген шар азыркы учурда тынч абалда турат эгер биз буга сырттан таасир этпесек бул өзүнүн тынч абалын көптөгөн жылдар бою сактоосу мүмкүн ал эми биз буга таасир этүү менен анын кыймылын көрүүгө болот демек тең салмактуу абалынан чыгарып көрө турган болсок бул оң багытка кыйшаюу менен өзүнүн тең салмактуулук абалын өзгөрттү деп айтабыз тең салмактуулугун өзгөртүү менен эгер шарды кое берсек ал термелүү менен экинчи сол багытка кыйшаят ушул учур кайра кайталануу менен оң багытка жүрүүгө дуушар болот балдар демек көрүп турганыбыздай эле нерсенин кыймылынын кайра оңго солго багытын өзгөртүү менен кайталанып жаткандыгын көрөбүз демек бұл балдар мезгілді кыймыл Ушыл мезгілді кыймылдын убакыттын өтүшү менен өзгөрүүсүн биз термелі кыймылы деп айтабыз Башқа айтканда убакыттын өтүшү менен мезгилдүү кайталанып туруучу қиымыл, термелі термелүү деп аталады. Термелі кыймылынын өзүнө таңдық нөзімілері барды айттық балдар Мисал үшін, колубуздагы китепти же телефонду Арқандай кандай біз биз бұзменен менен кыймылга мүмкін. мүмкін. бұл сұрттан сырттан қарағанда термелүүгө окшош балдар бирок егер біз биз колубуздагы китепти бұзменен қимылға келтіріп, қайра кайра отырған турган болсок бұздың қимылы қайсыл жерде тоқтосо анда китептин дағы ошол жерде токтолот ушул себептен бұл нәрселердің кыймылын біз термелүү кыймылы деп айта албайбыз балдар термелүү кыймылы демек турмушубузда ар түрдүү нерселердин таасиринен болот мисалы үчүн шамалдын негизинде бак дарактардын кыймылы сууларда деңиздердеги ташкындардын пайда болуусу же болбосом саат жебесинин кыймылдоосу адамдын басуудагы кыймылы жана андан сырткары қан айланууларды дағы термелуінің мисал қатары көрсөк болот балдар демек бұл термелүүлөрдү өздерінің айырмачылыгына жараша екі түргө бөл алат экенбиз балдар алар эркин жана арғасыз термелүүлөр эркин термелүү қандай қайындай учурда ішке ашат эркин термелүүлөр ордық жана серпилгичтүүлүк төлі күчтөрүнүн таасири астында кыймылга келүүчү термелүү болуп саналат башкача айтканда балдар эгер тең салмактуулук абалынан чыгара болсоқ. қалған калган учурда оордук күчүнүн таасири менен же серпилгичү күчүнүн таасири астында келсе демек бұл термелі еркен термелі. ал эми арғасыз термелі қандай. Арғасыз термелі болуысы үшін балдар дайыма сырттан тынымсыз күч таасир етіп туруубуз керек ушул учурда гана биз термелүүнүн ишке ашышын көрі алабыз ошондуктан бұл термелілерді біз арғасыз термелүүлөр деп атайбыз демек бул термелүүлөрдү өздөрүнүн айырмачылыгына жараша эки түргө бөлі алат экенбиз балдар алар эркин жана аргасыз термелүүлөр эркин термелүү кандай кандай учурда ишке ашат эркин термелүүлөр оордук жана серпилгичтүүлүк күчтөрүнүн таасири астында кыймылга келүүчү термелүү болуп саналат ал эми аргасыз термелүү кандай аргасыз термелүү болуусу үчүн балдар дайыма сырттан тынымсыз күч таасир этип туруубуз керек ушул учурда гана биз термелүүнүн ишке ашышын көрө алабыз ошондуктан бул термелүүлөрдү биз аргасыз термелүүлөр деп атайбыз эркин термелүүгө жана аргасыз термелүүнүн ар бирине өзүнө токтоло кетсек демек нерсени тең салмактуулук абалынан чыгаргандан кийин оордук күчүнүн же серпилгүчлүк күчүнүн аракетинин астында гана термелсе эркин термелүү деп айттык эркин термелүү болуусу үчүн негизинен эки шарт керектелет балдар биринчи шарт кыймылга келтирген учурда кайра тең салмактуу абалга келтирүүчү күч Ордық оордук күчү серпіл күч-күч күтөрі бұға мисал бола алады. ал емей, екенші шарты термелі үчін нерсеге сүрілі күчі күчү жолтоо бол болса керек Сүрілі күчін оқып үйрөнүүдө айтқан ұзайлы, демек сүрүлүү күчү бұл турмушубуздун баардык бөлүгүндө кездешет ошондуктан термелүү учурунда дагы термелүүчү нерсе менен ал әрекеттенішкен нерсенин ортосунда сүрүлүү болоттағы ал сүрүлүү нерсени тынч келдіргенге келтиргенге Егер эгер эркин үшін нерсенин менен тиішкен нерсенің ортасында сүрілі күчү аз болса, анда термелүү көп бақытқа созылады. ал эми сүрілі күчү чоң боло турган болсо анда балдар бұл эркин термелүү қызқа убакытка ғана созулушу мүмкүн Арғасыз термелүүлөр демек арғасыз термелүүлөрдүн атынан эле біліп турабыз э балдар Арғасыз деп сырттан қандайдыр бір таасирди күшті талап қылғандай. Арғасыз термелүү дайыма сыртқы күштің таасири қошты коштолот эгер аға сырттан күш таасир етпесе, анда ал өзінің термелусін токтотот текен балдар турмушта еркен жана арғасыз термелүүнүн мисалдары көп анын ичинен эң көп балдар бұлар арғасыз термелүүлөр арғасыз термелүүлөр жаратылышта ең көп кездешкен термелүүлөрдүн қатарын толықтайды. демек селкинчектерди тебүүдө биз ылдамдыкты чоң үчүн э ага дайыма күч әрекет етіп тұрабыз. сааттардын кыймылуусунда жебенин кыймылдашында батарейка салынып турса демек ал дайыма кыймылда болот машиналардын дагы кыймылында карай же болбосо бак дарактардын кыймылдашы деле шамал болбосо дарак өз алдынча кыймылдабайт демек шамал сырттан таасир эткен күч болот дагы жана бак дарактарды аргасыз термелүүгө дуушар кылат термелүүнүн түрлөрүнө жараша аларды өчпөөчү жана өчүүчү термелүүлөр деп дагы эки түргө бөлүп карайбыз балдар демек графиктеринен карап турганыбыздай эле өчпөчү термелүүлөр дайыма тынымсыз кыймылда жана алардың баардык бөліктері бірдей аракетте болот ал эми өчүүчү термөлүүлөрдүн графигинен көріп турганыбыздай эле алар бара бара кыймылын азайтуу жолы менен термелүүнүн токтошун мүнөздөйт балдар ушул өчпөчү жана өчүүчү термелүүлөрдү бұға чейинки өткөн эркин жана арғасыз термелүүлөрдүн кайсы түрүнө окшото алдыңар демек биринчи арғасыз термелүүнү қарайдырған болсақ, болсок аргасыз термелүүлөр булар өчпөчү термелүүлөрдүн катарын толуктайт себеби аргасыз термелүүлөр дагы дайыма тынымсыз жана окшош кыймыл аракетте болгондуктан буларды өчпөөчү кыймылдар деп график түрүндө көрүүгө болот ал эми эркин қарайдырған карайтырган болсок булар өчүүчү термелілердің мисалында өчүүчү термелүүлөрдүн графигинден көрүп турганыбыздай эле эркин термелүүлөр дагы бара бара сүрілінің негизинде өзүнүн кыймылын азайтуу жолу менен токтотот бул дагы болсо көрө турган болсок демек сызыктардан биз даана азай азайышын жана бара бара токтошун көрө алабыз термелүүнү мүнөздөөчү чоңдуктар бар балдар алардын ар биринин өзүнө жараша өзгөчөлүктөрүн окуп үйрөнөбүз жана ар бир чоңдукту тамга жана бирдиктер менен белгилеп келебиз биринчи эле термелүүнүн амплитудасы тууралуу тааныша турган болсок балдар термелүүнүн амплитудасы бул маятниктин же болбосо термелүүчү нерсенин эң четки абалын айтабыз демек бул жерде сааттын кыймылында же шаардын кыймылында карай турган болсок булардын эң четки жылыш аралыктары булар термелүүнүн амплитудасы деп аталат демек термелүүнүн амплитудасы термелүүчү нерсенин тең салмактуулук абалынан эң чоң жылыш аралығын айтат экенбиз эң чоң жылыш аралығы қанчалық чоң же кичине болсо анда термелүүнүн амплитудасы дағы ошого жараша чоң жана кичинекей болот демек барыз көргөндөй эле амплитуданы а тамғасы менен белгилейбиз термелүүнүн амплитудасы а тамга менен белгилөө менен бирге анын бирдиги катары негизги бирдик метр кабыл алынат балдар андан сырткары километр сантиметр миллиметр түрүндө дагы алууга мүмкүнчүлүк жаралат балдар дагы бир чоңдук термелүүнү мүнөздөөчү бул болсо балдар термелүү мезгили деп аталат термелүү мезгили бул толық бір термелігі кеткен ұбақыт. демек сүреттегі шарды қарайтырған болсоқ, болсок тең салмақты абалынан оңғы жана солғы термелүү менен баштапқы қалыбына келсе ушул аралықта өткен ұбақытты біз термелүү мезгелі деп атайбыз балдар Термелі мезгилин чоң т тамғасы менен белгілейбіз. ошондой эле анын формуласы барабар бир бөлүнгөн нь жана бирдик үчүн бир секунда алынат балдар демек термелүүнү эң негизги мүнөздөөчү чоңдуктардын бұл бул термелүү мезгили термелүү мезгили убакыттын ичинде қанча жолу термелүү жасаганын жана кандай багытта өзгөргөндүгүн мүнөздөөчү физикалык чоңдук Дағы бір чондық менен таныша кетели балдар бұл термелүү жыштыгы деп аталат термелүү жыштыгы 1 секунда убакыт ичиндеги термелүүлөрдүн санын айтат экенбиз демек термелүү мезгилинен келип чыккан чоңдук бул термелүү жыштыгы термелүү жыштыгын биз ню тамгасы менен белгилейбиз балдар new формуласы болсо барабар 1 бөліңгін тү түрінді қабыл алынады. Жана 1 дегі үчін 1 герсті қалалған алғанбыз Жеб бол 1 бөліңгін секунда 1 герске бара бар. Егер балдар термелуінің жүстіғы 1 секунда ічінде 5 жоғылы термелсе 5 герс, 10 жолу термелсе 10 герсті паны термелулердің санынан биле алабыз. термелүү мезгили жана термелүү жыштыгы демек формулалардан көрүп турганыбыздай эле булар бири бирине тескери пропорциялаш болуп келет термелүү жыштыгы жана мезгили эгер термелүү мезгили чоң боло турган болсо термелүү жыштыгы кичине ал эми термелүү жыштыгы чоң боло турган болсо анда термелүүнүн мезгили кичине деп айта алабыз келгиле анда бул тескери пропорциялаштыкты қарап маселе түрінде дағы текшерип көрілі. ар бир чоңдықты өзіні қарата болсақ демек балдар графикалық түрінде қарасақ, ең чоң жылыш аралықтарын термелүүнүн амбулитудасы деп жана термелүүнүн Мезгілі болсо толық бир термелүүгө кеткен 0 нолдон шықты, жана өйді ылдый дөңсөлөрдү ойдыңдарды пайда қылған соң баштапқа абалына келсе бұл учурду термелүү мезгілі деп айттық. жана термелүү мезгілінде термелі убакыт ішіндегі жалпысы термелүүнүн санын болсо термелүүнүн жыштыгы деп атадық балдар Маятниктің термелу мезгілі 0 бүтін ондо секунда болсо, аны қанча болот. Демек, ню барабар 1 бүлінгін ты формуласын пайдаланабыз. Мұнда ню барабар, демек, 1 бүлінгін мезгілі 0 бүтін секунда болсо, ордына қойу менен 5 керсті алдық. Демек, термелі мезгілі 0 бүтін секунда болған маятниктің термелүүсүнүн жыштыгы же термелүүлөрүнүн саны беш гешти түзөт жана ушуга эле карама каршы термелүүнүн мезгилин карай турган болсок маятник он жолу термелүү жасаган жана анын термелүү мезгили канчага барабар болот демек т барабар бир бөлүнгөн nw формуласын пайдаланабыз дагы Ордына қоябыз анда Т барабар 1 бөліңгін 10 герц, демек барабар 0 бүтін 11 секунда. 1 бөліңгін герц бізге 1 секунда 1 деген береді. Демек балдар мұндан термелі үйтіштіғынын жана мезгелінің бірі-біріне тескері пропоршала жекендегін көрі алдық. демек балдар біз бүгін термелі қимылы туралы сөз қылдығы. э мезгилдин қайталан өтші қимылдарды термелі қимылы де атадық. жана термелі өзінің ичинен эң чоң түргө эркин жана арғасыз болып бекі түрүнө бөлі алдық. Ерген термелүүлөр ічкі күштердің таасир астында же болсом, оордук күчүнүн же серпилгичлүк күчүнүн астында термелсе ал эми арғас термелүүлөр болусу үчүн дайыма сырттан күч таасир этип туруусу керек өчүүчү жана өчпөчү термелүүлөрдү карай турган болсок аларды аргасыз жана эркин термелүүлөргө қарап алдық. қалардың графикалық графикалык сүрөттөлүштөрүндө арғас термелүүлөр дайыма бірдей қимылда болса, ал эми үші термелүүлөрдүн қимылы бара бара өз көріп, тоқтоп қалышын көрі алдық. термелүүнү мүнөздөөчү чоңдуктар катары термелүүнүн амплитудасы термелүүнүн мезгили жана термелүүнүн жыштыгы менен тааныштык бул чоңдуктардын ар бирин маанисин жаттап жана бирдиктерин дагы эске сактап калабыз балдар келгиле анда ушул чоңдуктарга карата кыскача тес кезге жооп табабыз демек балдар биринчи сурообуз сырткы күчтөрдүн таасир астында термелүүчү кыймылдар булар кайсылар а эркин б өчүүчү в токтоочу г аргасыз эске салабыз балдар сырткы күчтөрдүн таасир астында термелүүчү кыймылдар азаматсыңар демек бұлар арғасыз, қымылдар же болбосом арғасыз термелүүлөр деп аталат экинчи сурообуз толық бир термелүүгө кеткен ұбақыт бұл. а термелүүнүн ұлдамдығы, б термелүүнүн жүштіғы, в термелүүнүн мезгілі, г же болбосо үчөө тең толық бир термелүүгө кеткен ұбақытты мүнөздөйт демек балдар толық бір термелігі кеткен убакыт бол, термелүү мезгили деп аталып аны чоң т тамғазы менен белгиледик қатары бирдиги катары секунданы Кейін кийинки сурообуз термелүү жүштіғының бірдегі қандай? а секунда б ньютон в герц г метр еске салабыз балдар термелүү жыштыгын демек нью тамгасы менен белгиледик анын бирдиги қандай? демек термелүү жыштыгынын бирдиги бир герс же болбосо бул бир бөлүнгөн секундага ажырайт деп айта алабыз анда балдар акыркы сурообуз демек термелүү мезгили жана термелүү жыштыгы бири бирине кандай байланышта а тескери пропорциялаш б байланышта эмес в түз пропорциялаш г экөөсү бир чоңдук демек эстейбиз балдар термелүү мезгили жана термелі жыштыктары бири бирине байланышы боюнча алар тескери пропорциялаш себеби термелүү мезгили чоңойсо анда термелүү жыштыгы азаят же болбосо термелі, термелі жыштыгы бол азайса анда термелүү мезгилинин көбөйүшүн көрүүгө болот демек балдар биздин бүгүнкү темабыз силерге жакты деп да ойлойм бул темабыз өтө жөнөкөй жана турмушта кеңири тараган темалардын катарын толуктайт термелүү кыймылынын мүнөздөмөлөрүн анын түрлөрүн кеңири билебиз дагы жана турмушта колдонгонго аракеттенебиз термелүүнүн жыштыгын жана анын мезгилинин бири бирине тескери пропорциялаштыгын эске алуу менен аларды термелүүчү қимылдардың шартында колдоно алсақ болот анда балдар биздин бүгүнкү карата сабагыбыз жыйынтықталды, келерки сабакта жолугушканча салматта саламатта калгыла